Аллах андан ыраазы болсун, пайгамбар мындай деди: эң чоң күнөөлөрдүн катарында, эң чоң күнөөлөр кайсылар эле? Ширк, адам өлтүрүү, урлук кылуу, арак ичүү, зына кылуу, сыйкырчылык кылуу, намысы таза аялдарды урганыч деп жала жабуу. Анан ушулардын катарында ата энесин тилдөөсү бир кишинин, ал ушул чоң күнөөлөрдүн катарында. Сахабалар: «Я Расулалла, баары башын мыжыкты, кээ бири жакасы кармады. Бул эмне деген шумдук, я Расулалла? Атасы менен апасын тилдегендер болобу? Жок, биздин доордо болбойт элечи, бирок ушундай болобу?» — деп бири бирин тиктеди, суроолуу тиктешти. Пайгамбар айтты: «Наам, болот. يسب أبا الرجل فيسب أباه ويسب أم الرجل فيسب أمه. Бир эркек бар же бир аял бар, бирөөнүн энеңди деп энесин сөгөт, атаңды деп анын атасын сөгөт. Бирок ал анын сөккөнү тигинин атасы менен энесине жармашып калбайт, ал өз атасы менен апасын маңдайына коюп ашаткан менен бирдей күнөө». Балдарыңарды ушундайдан агылайын. Сен анын атасын сөккөн менен өзүңдүн атаңды тилдеп атасың, сен анын энесин сөккөн менен мени ашатып атасың, кагылайын, сен күнөөгө батып атасың деп. Бала тарбиясы ушун менен башталат. Сөкпө, богоздонбо, тилиңди ушинтип булгаба, кагылайын. Сөгүнүүнү такыр унут, билбе, ал жөнүндө түшүнүктү суруп ташта өзүңдөн деп ушинтип тарбияла.